Саламатсыздарбы достор. Мен бүгүн өзгөчө жерде турам. Бүгүн мени сыймык үйүнө конокко чакырып, атактуу өзүнүн кухнясына чакырды. Бул жер мен айткандай тарыхый жер. Октябрь революциясынын негизги штабтарынын бири. Бул жерде өзүнүн Ленин броневиктен сүйлөгөндөй эле сыймык жалындуу сөздөр менен элди көтөрүп, узурпацияга, жеке бийликти орнотконго каршы элди көтөрө алды, элдин көңүлүн тапты. Ошондо эч ким ушул кухнядан башталган иш тарыхый мааниге болот десе эч ким ишенбейт эле. Бийликтин пропагандисттери сыймык элиталык квартирада жашап атат деп айтчу эле. Мына мен бүгүн келип көрүп атырам. Кадимки эле эконом класстагы квартира экен. Мына бурч сыймыктын студиясы. Мына батарея статистин ордунда. Мына отуруп сүйлөгөн жери. Андан бул жерге эле келсең спальня эмес жок. Кейбір ушул жерде эле эс алып, ушул жерден эле мындай сүйлөгөн экен. Сигареттер, пропагандисттер бийликтики айткан ушул сигарети со сигарет эмес, бир нерсени чегип сүйлөп атат деп айтышкан. Мен бүгүн өзүм чекпесем дагы бул сигаретти көрөйүн деп атам. Кыскасы, сыймык акыркы соңку Кыргызстан тарыхында эң маанилүү ролду ойногон инсан. Мен чын айтсам ишенген эмесмин. Сыймык бир нече жолу келип мага өзүнүн грандиоздуу пландарын айтканда мен авантюрага деп ишенген эмесмин, бирок ушул жылдын жазынан баштап 100 000 деген адамдар колдоп анын идеясын жактырып чыгышты. Анан ошондо бул иш аяк олуттуу жыйынтык менен бүтөт деп сыймык бул кыргыз саясатындагы феномен деп айткан жерим бар эле. Бүгүн атайын сыймык ошол кухняга чакырып, балким мен жаңылышкандыгымды билсин деген пландагы үйүнө чакырды. Мен жок, Өмүрбек агай, эч эме жок. Биз үй-бүлөбүз менен өмүр бою ата мекенге шайлаганбыз. Айтпадым белесизби? Өмүр бою ачык шайлап жүрмүз, бирок ата мекенге шайлап жүрбүз. Эми сизди авангард саясатчы деп баштан баштап баарыбыз тааныбыз. Сиз мага көп акыл насаат айттыңыз, ушул боюнча кандай эмне кылыш керек, акыл насаатыңыз токту. Ошо студияга чакыргам сизди. Келип сизде ич тарлык жок экен да, ич тарлык көрө албастык. Эми бул студияны тарыхый жер дегенден кийин бүткүл кыргызстандыктар мындай көрүп билип койгону жакшы да, аки-чикисине чейинчи. Мен мындай тарыхый жерде турганыма бир чети кубанып турам. Рахмат, Өмүрбек агай. Анан тарых жасаган адамдардын жашоосунун ар бир өзгөчөлүктөр абдан маанилүү. Жок, мен өзүнүн үйүм бар, бирок аякта семья турат да. Бул генштаб сыяктуу да. Түшүнүңүз да? Бул офис сыяктуу үй да. Бирок мен биякта эле турам өзү. Бирок офис сыяктуу үй да. Дата көп балдар менен жүрдүк мындай. Көптөгөн кишилер келип кетти. Көптөгөн кишилер акыл насаатын айтып кетти. Анан сиздин офиске барып, мына кышты-кыштата барып, кандай кылышым керек, кандай деп сиз мага көп акыл насааттарыңызды айттыңыз. Мындай эч тарланбай, эчтеке эметпей, давай сыймык ушуну мындай депчи. Анан мына сиз дагы депутатский мандат алдыңыз. Сизди куттуктайбыз. Ошо депутатский мандат алганда ушу чайга чакырып коеюн дегем. Чай пейте просто.
Бұл баяғы бүт бар қосылады да. белгілі чай да сен камераның алдында отырып шор ішіп қойып сөйлеген чай екен. Өзінің рецептіменен бүт қосылады да, бүт. Мысалы, мындай болса, мындан кішіне қосылады, мындан қосылады, мындан бұл облепиха. Облепихадан анан бір, мындай, анан мынша барский чай болып қалады, кофейняда алшы. Бізде оқымыш жашап кетсек болады да, просто не айтамыз, болады ғой бар,